Ош шаарында гуманитардык жардам муктаж үй бүлөлөргө жетүүдө. Кааладагы Сулайман Тоо муниципалдык аймагында 60 миңден ашуун жашоочу бар. Көпчүлүгү көп кабаттуу үйдө жашагандыктан, кварталдык комитеттер аз камсыз жана күнүмдүк тиричилик менен жан баккан жарандардын тизмесин тактап чыкты. Атайын чечимдин негизинде калаада каттоосу бар жогуна карабай, жарандар колдоолорго ээ болууда. Бүгүн дагы шаар тургундарына Социалдык өнүктүрүү министрлигинин алдында ачылган депозиттик эсептен каржыланган азык түлүк жардамы жеткирилди. Ар бир баштыкчанын ичинде 12 түрдүү керектөөлөр салынган. Болуп аткан шартка байланыштуу биздин мына атабыз Москвада, мына карантин болуп, мындай гумпомощко биз жазылдык эле. Өкмөт башчыга и биздин шаар мэриябызга чоң рахмат ушундай көмөктөшүп, жардам бергенге. Өзгөчө абал киргизилген күндөн тарта өкмөт, демөөрчүлөр жана шаардык мэрия тарабынан жалпы 26 700 үй бүлөгө азык түлүктөн жардам көрсөтүлгөн. Жардам алгандардын дээрлик көпчүлүгү кырдаалдан улам жумушун токтоткондор. Берилип жаткан гуманитардык колдоолорду комплекстүү жүргүзүү үчүн жергиликтүү бийлик алдындагы комиссия, кошумча ар бир аймактардагы элдик комиссия иш алып барууда. Мамлекеттик бюджеттен атайын акча каражаты бөлүнүп, алдыда 20 000 аз камсыз үй бүлөгө азык түлүк таркатылуу мерчемделүүдө. Эми бул жерде действительно баягы инвалид группадагы инвалидтерге, көп балалуу ата энелерге, анан пенсионерлерге, үйүндөгү муктаж болгон адамдарга бизге берип жаткан гумпомощь жакшы эле жетип атат, бизге жакшы эле жеткизип берип атат. Биз элдин атынан, өзүбүздүн атыбыздан чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушундай дүйнө жүзүндө болуп жаткан апаттан сактануу үчүн элдерге көрсөткөн жардамы үчүн биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бизге берилген гумпомощту список боюнча мүмкүнчүлүгү, критерийлерге туура келген жашоочуларга бөлүп берип жатабыз. Илдет менен күрөшүү үчүн ачылган атайын эсепке бүгүнкү күнгө чейин 4 700 000 сом акча каражаты түшкөн. Каражаттын көпчүлүк бөлүгү дарыгерлердин коопсуздугу үчүн каралып, медициналык коргонуу каражаттары алынууда. Материалдык резервден таркатылган унга кошумча 10 000 литр май дагы дал ушул эсептен коротулган. Жергиликтүү бийлик атайын каражаттын бөлүнүүсүн, өзгөчө гуманитардык жардамдардын элге жетүүсүн тыкыр көзөмөлгө алган. Айтсак, каалаган жаран жүргүзүлүп жаткан иштер менен ачык айкын таанышса болот. Жетти бизге, биз муктаж элек. Ушу өкмөттөн бөлүп берген продуктлар бизге жетип келди. Рахмат чоң баардыгыңыздарга. Эми ошол немеден келди, мэриядан келди, мына биз алдык. Рахмат ошолорго. Ушундай бизге окшогон муктаждарга берилгени жакшы да. Мындай маалдачы ошону колдоп кубаттап, бүт баардыгын ачка койбогон мэрияга чоң рахмат айтабыз. Мындай оор кырдаалда мамлекет жарандарга атайын социалдык колдоо көрсөтүү программасын дагы иштеп чыккан. Анын негизинде бир дагы жаран кароосуз калбайт. Муктаж үй бүлөлөр тийиштүү даректерге кайрылса, кезеги менен азык түлүк жардамы жеткирилет. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, жаңылыктар.